Эртеден бери баштап кечке чейин Конституциялык кеңештин ишин, курултайды жамандоо менен айыптоо болот. Мен ачык айтып коеюн, уже 12-13 күндөн бери калтырбай көрүп атабыз. Бул эмне деген сөз? Азаттык Радиосу конгресс, Американын конгрессинен катылган, билесиздер. Биздин ишибизге кийлигишип атат. Кечирип койсун, мурдагылар аябай чоң иш кылган кыргыз демократиясы, адам укугуна. Азыркы убакытта эмне заявление этип атат Азаттык Радиосу? Мына кечээ жана мурда дагы эгерде чакырып алып, Конституциялык кеңештен мүчөлөрүн чакырып алып, эгерде курултай маселесин көтөрүп чыккандардын баардыгы чыккынчы деп айтып атат. Мына ушул катышып атат. Биз эмне, чыккынчыбызбы? 20 жылдан бери курултай маселесин көтөрүп жатабыз. Мына сиздин көзүңүзгө, урматтуу Бекбол, өзүңүз катышып атасыз, сиз да турдуңуз. Биз мындай эмне деген сөз? Конституциялык кеңештин мүчөлөрүн президент указы менен бекиткен адамдарды чыккынчы деп атат. Курултайды көтөргөндөр чыккынчы дейт. Значит, мен да чыккынчы, Чолпонбек да чыккынчы, баарыбыз чыккынчы. Азыр дагы эмне деген сөз? Сиз байкаш керек го. Этика, эстетика деген бар да. Атайын кеңешке кирип отурат, анан чыккынчы дешет. Сөзүңүз болуп атат. Сизге дагы көп сөздөр айтып атат. Ошон үчүн бул кеңешме мыйзамдуу кеңешме. 2010-жылы түзүлгөн кеңешмени эмне үчүн айтпайт Азаттык Радиосу? Текебаев башкарган кеңешме мыйзамсыз, туура айтат, ал мыйзамдуу. Ал вообще мыйзамсыз болчу. Кичине байкаш керек да. Ошон үчүн Азаттык Радиосуна, кечирип коюң, мен жекемен бул маселе боюнча чет мамлекеттен каржыланган массалык маалымат каражаттары Кыргызстандын ички ишине кийлигишип, саясатчыларды чабыштырып, экиге бөлүп, ата провокация кылат. Урматтуу төрага, сизге ушул боюнча айтып коеюн.